Салам, YouTube, бул Бро KG. Достор, бүгүнкү видеодо KG Treasure менен Боке YouTube раз на раз атышмакчы. Ким жеңет? Видеону аягына чейин көрсөңүздөр, билесиздер ким жеңгенин. Андыктан биздин каналга катталып, лайк басып, колокольчикту басып коюңуздар. А биз видеобузга кеттик. Go! Достор, ушул каналда 1000 алмазга конкурс болуп жатат. 500 подписчик чогултуп берип койсоңуздар, 1000 алмазга конкурс кылат экен. Ошондуктан каналына кирип, подписаться басып, коңгуроочону все кылып коюңуздар дагы, видеолоруна лайк басып коюңуздар. Достор, ушул каналдын ссылкасы описанияда болот, кирип каналына катталып коюңуздар. А биз видеобузга кеттик. Вот, достор, башталды. Боке болсо өйдөгө кетип атат, а Трешер дагы кетип атат согушка. Достор, азыр экөө жолукса керек, жолукту уже, билди. Азыр атты. What am I gonna do? Достор, билбейм, эмне болду. Счет болсо 0-1 болду. Достор, ким жеңет экенин видеонун аягында көрө аласыздар. Достор, ошондуктан видеону до конца көрүп коюңуздар. Анан, достор, Бокенин да, KG Трешердин да каналы описанияда болот, каналдарына катталып койсоңуздар болот. Бокенин каналында 1500 алмаз ойнотулуп жатат. Достор, катышып койсоңуздар болот. Азыр уже кетип атышат, а уже бири бирин уже эле көрдү. Ой, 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 аттяжка кетти окшойт, бирок көрбөй калдык кандай атты. Боке, видео кетип атат экен. Вот это поворот! Счет болсо 1-1. Достор, KG Трешер да азыр өзүнүн киллин алды. Вот, достор, өзүңөр көргөндөй эле, биринчи раундду Боке алды, экинчи раундду Трешер алды, KG Трешер. А үчүнчү раундду ким алат экенин азыр көрөбүз. Достор, эки оюнчунун тең жесткий оюнчу. Достор, азыр көрөбүз, достор, ким жеңет. Экөө уже эле уже эле бири бирин көрдү окшойт. Азыр Боке болсо, опа, уже атып атат Боке. О май! Счет бизде 1-2. Достор, Боке эки, а Трешер болсо бир. Азырынча норм эле кетип атат. Азыр KG Трешер дагы жеңсе, счет 2-2 болот. Азыр абдан сонун кетип атат. Достор, обязательно каналга катталып коюңуздар, менин каналымачы, колокольчикту басып коюңуздар. Достор, ушундай видеолорду сиздерге биринчи барат, ошондуктан колокольчикти унутпаңыздар тамызганды. Трешер болсо үйдүн үстүндө, а Боке болсо ичинде. Ой, достор, нормально эле урон кетти. Азыр Трешерден нормально эле урон берди да. Боке болсо азыр аптечка жейт атат уже. Трешер болсо бомбаларды ыргытып атат. Трешердин бул бомбаларды все равно жардам бербесе керек, билбейм, бирок жарылып кетиши да мүмкүн. Достор, бул ютуберлердин уровенин айтсам, Фри Файрда KG Трешердики 53, а Бокеники болсо 69 болуп калыптыр. Достор, айырмачылыгы өтө көп. Ошол, достор, обязательно каналга катталгыла. Давай, достор, 2000 подписчикке жетели, аз эле калды. Досторуңуздарга «Поделиться» кнопкасын басып жөнөтүп койсоңуздар да болот. Опа, азыр Трешер да түштү ылдыйга, а Боке болсо күтүп турат. Опа, стенка, ой. Нормально эле. Азыр Ah, ау. Oh, that's hot. Дрешер That's hot. Кылды, достор. Счет 2-2, достор. Азырынча үчүнчү үчүнчү ким үч болот экен, көрөбүз. Өзү Боке да өтө сонун ойнойт, достор. Кежи Трешер да жакшы ойнойт. Боке болсо уже эле келип атса керек, азыр карайлычы. Вот келиптир уже. Ой, кирип кеттим. Кежи Трешер таппай калдыбы же көрдүбү, билбейм. Yeah, boy. Оттяжка норм эле кетти. Азыр Боке кетип атат артынан. Трешер күтүп атат. Аптечка жеди, жан толду окшойт. Ооба, достор, толду. Ой, Трешер көрбөй калды окшойт, а? О май гад. Боке алып кетти, достор. Азыр акыр, если Боке жеңсе, акыркы раунд болот. Трешер жеңсе, дагы бир раунд ойношот. Азыр көрөбүз, достор. Трешер уже эле готов экен. Боке болсо готов экен. Все, уже эле көрдү окшойт бири бирин. Трешер үйдүгө чыкты. А Боке болсо аны көрбөй, уже көрдү. Ал бомба ыргытат. Оу. Азыр Трешер. Ой, өзү жарылып кетти, достор. Өзүнүн гранатасын өзү жарылып кетти. Боке. И Трешер, кежи Трешер. О май гад, достор. Боке жеңип кетти, достор. Вот, каналга катталгыла, достор, колокольчикти тамызгыла. Кийинки, стоп, достор, кийинки YouTube ким, кайсыл ютуберлер болсун, ошону комментарийге жазып коюңуздар.